Президент Сооронбай Жээнбеков, транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов менен онлайн кеңешме өткөрдү. Анда өлкөнүн жол тармагынын азыркы абалы жана аны өнүктүрүү келечеги талкууланды. Президент Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоору боюнча бардык тараптар саясий чечим кабыл алганын эске салып, бул долбоорду ишке ашыруунун өзгөчө маанисин белгиледи. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу. Бул эми биз бүтүшүбүз керек. Күрөсөң ордуна жылды бул. Саясий чечим мына кабыл алынды бул боюнча. Эң жогорку бийик деңгээлде. Мына кечеки пандемия болгондо бүт мамлекеттер жолун жапканда мына Кытай Республикасы жолун жапты. Биз темир жолу жок, же океан, же деңизге чыга турган жолубуз жок. Биз мына камалып калдык да. Бир эле экономика эмес, элибизди тамак аш менен камсыз кылуу маселеси коркунучтуу болбоду. Муну менен эң керектүү азык-түлүк менен камсыз кылуу маселеси абдан чоң коркунучта болду да. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол аба менен суудай керек экен. Бунун үстүнөн така иш алып барыш керек. Министр Бишкек Каравалта автожолун реконструкциялоо, Маданият Жалава жолунун курулушун улантуу, түндүк түштүк долбоорун ишке ашыруу, инвестициялык долбоорлор боюнча пландык иштерден маалымат берди. Ал түзүлгөн кырдаалды эске алуу менен министрликтин бюджетин 70% кыскартууга карабай, мурда бөлүнгөн каражаттарды үнөмдөө менен ички жолдорду оңдоп түзөө улантылып жатканын билдирди. Ашуулардагы жолдордун абалына дагы өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Бишкек Каравалтада бүгүнкү күндө 36 километр органоминеральный слой салынган, 25-28 километр биринчи слой асфальт салынган. Бүгүнкү күндө Бишкек менен Сокулуктагы жумуштар болуп атат. Азыр сүйлөшүп атабыз, могу 7 километр калып калган да, 8-чи километрден 15-чи километрге чейин проектке кирбей. Бишкектен чыгып аткан жеричи. Ошол экономиялык каражатты жумшап атасыңарбы? Ошону экономия средствага жасайлы деп атабыз. Алыскы бийик тоолор районунда жайгашкан райондун борборлорун этирак башташ керек да, аякка суу келтечет да. Мына кээ бир жерлерде кечирээк болуп калып, анан жолдун сапатына да абдан чоң таасирин берет. Ошон үчүн биринчи алыскы бийик тоолор районундагы жайгашкан райондун борборлорун баштасаңар, мына ысык мезгилинде күн аба жакшы болуп турганда бул токтобош керек да, бирок баардыгына бирдей болуш керек. Бирөөнө көп, бирөөнө аз болбош керек. Акча жетерлик, 2 километрлик, 3 километрлик баардыгына бирдей болуш керек да. Анан бирөө бүтүп, бирөө бүтпөй, бирөө калып калбаш керек. Азыркы тапта Бишкек Каравалта автожолуна орган минералдык катмар төшөлүп жатат. Коронавирус инфекциясы пандемиясына карабастан жыл соңуна чейин бардык трассаны асфальттоо иштерин жыйынтыктоо тууралуу подрядчылар менен келишимге жетишилген. Ошондой эле каражаттарды үнөмдөөнүн эсебинен Бишкек шаарынын 7 чакырым жол тилкесин оңдоо пландаштырылууда. Министр үстүбүздөгү жылда өлкөнүн 23 шаарында жана 40 районунда 153 чакырым ички жолдорду куруу жана оңдоо иштери мерчемделгенин билдирди. Бул максатта 500 миллион сом пландалып, анын 100 миллиону бөлүнүп берилген. Жанат Бейшенов баса белгилегендей, жумуштун басымдуу бөлүгү жол тейлөө ишканаларынын күчү менен ишке ашырылат.